10 жылдан бери көрбөптүр. Барса, гробко салып коюптур. 10 жылдан бери көрө элекмин мен баламды. Жок деген, ушул акыркы сапарга жүзүн ачып койгулачы, бир көрүп алайын деп, гробду кучактап ыйлап отурат. Ачпай койду орустар. Ошол жерде орустар менен кошо көмүп койду. Ушул жашоо. Күнүгө Ошко үч сыйра самолет түшүп келет. Ар бир самолетто экиден гроб келип атат. Балам Россияда жүрөт эле. Балам тосуп келейинчи деп аэропортко барса, ме балаңды деп гробко салып берип коет. Кырылып бүттүк. Чурулдап барып бирөөсүнөн алып, бирөөсүнө бийликти алып берип коесуң. Ушулар жакшы кыйратат. Площадька чыгабыз. Площадька чыксак, өлүп калсак, баатыр экен деп көмүп коюшат. Табылганын табылган. Жана ушул саясатчыларга алданып бүттүк. А кечээ Ош менен Жалал Абадда эки элдин ортосунда согуш болду. Ата энесин таппай калды го. Бирөө атасын таппай калды, бирөө баласын таппай калды. Мусулманга окшоп кепинге ороп көмүп коеюн десе, атасы жок, баласы жок. Чай ичкен сайын ушул апалар баласынын сүрөтүн маңдайына коюп алып сүйлөшүп отурат ошону менен. Тирүү болсоң дагы, эмне болсоң да айтып койчу деп. Эшик тарсылдаса, күн түн уктабай эшикке чыгып, менин балам келип калды окшойт. Элдин балдары ата деп жүгүрсө, мен да ушинтип атамдын аркасынан жүгүрбөйт белем деп. Ушул жашоо. Саясатчылар ошолор баарын кылган. Эки элди кайраштырып, согуштуруп, уру уру кылып бөлүп, чабыштырып. Ошонун баарына силер да күнөөлүсүңөр. Бир бөтөлкө арак менен 500 сомго неберелердин тагдырын сатып ийдиңер го. Отурасыңар ушул жерде. Эртең шайлоо болот. Эмне кылат эртең шайлоо? Небереңизди алып калыңыз. Мен кайра кетем. Өлүп келемби, тирүү келемби, ким билет аны. Ата берип коюңуз десе, келип акча. Ошолорго ишенип отурасың. Билгем, балам, билгем. Эртеби кечпи ушул сөздү айтат деп билген, балам. Биз деле, балам, үйдө тынч отурган жокпуз. Ушул балам бирөөнүн элинде, бирөөнүн жеринде жүрөт. Эмне жеп, эмне ичип атат, каерде жатып, каерде туруп атат деп бассак турсак, силерди ойлойбуз, балам. Биз дагы бассак турсак, ушул саясатчыларды каргап отурабыз. Ушу балдардын ордуна силер тентип калгыла деп. Кей, балам. Кыргыздын тагдырын, кыргыздын ырыскысын ушул алдым жуттундар Кудай кор кылып койбостур. Булар да кетет. Кыргыз үчүн дагы бир күйгөн, кыргыз деп жүрөгү соккон дагы бир жетекчи келер. Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат дейт. Мейли, балам. Кайсы жерде болбосун, Кудайым ишиңерди оңдосун, балам. Ошол жакта жүргөн ар бир уул кызыбызга Аллах Таала бекем ден соолук берсин. Амин. Узун өмүр берсин. Амин. Башыңар таштан болсун, балам. Амин. Ошол жактан тапканыңардын баардыгын Аллах Таала жакшылыкка насип этип, силер дагы өзүңөрдүн жериңерге келип, ата эне бир тууган менен моминтип омин деп жакшылыкка алакан жайганды Аллах Таала насип этсин. Амин. Амин. Болду. Ворончо Кудайбергенов, Тынар Курбаналиев.